сорттун ичинен 399 сорту адамга зыян алып келет. Айылдагы столетникти билебиз баардыгыбыз, айылда өскөн алояны баардыгыңар билесиңер. Медицинада ал зыян алып келет адамга, но биз колдонуп атабыз, пайдасын көрүп атпайбызбы и так эле, потому что алояда алоин деген яд бар. Любой медик айтсаңар, алоэ раковый клеткаларды ойготот деп да, врачтар туура эле айтат, потому что алоэ ошондой. Единственный бир сорту съедобный, барбаденсис Миллер. Эч кандай башка мамлекетте бул өспөйт, Аризонада, Мексикада гана өсөт, болду. Халяль деген сертификаты жок, к сожалению, халяль деген сертификаты жок. Российский халяльды бирок тоготпойт, Кыргызстандын халялин тоготпойт, потому что Россияда дагы, Кыргызстанда дагы сатып алса болот ал халяльды, потому что бул жерде любой нерсе сатылат. Бизде кашир сертификат бар, исламский печать бар. Ошол исламский печаттын түбүндө халяль бар. Любой компанияда исламский печать жок, эптей албайт аны. Почему эптей албайт? Мисалы, Кытайдын бир производствосун апарып туруп, исламский мамлекеттен өтүш керек ученыйлардан, исламский халяль алыш үчүн или печать алыш үчүн. Исламский халяльды басат, үстүнө анан өзүнүн печатин басат. Бизде ошол бар.